Кара дубаланганда, жинча ийлешкенде жана көрө албастык болгондо төрт нерсе бузулат экен. Биринчиси, ден соолук бузулат экен. Адамдын ден соолугу, бул денесине байланыштуу. Экинчиси, жан дүйнөсүнө байланыштуу, анын нерв системасы жабыркайт экен, психологический адам ооруп калат экен. Үчүнчүсү болсо, ал адамга, субханалла, үй бүлөсү бузулат экен. Сонун үй бүлөң бузулуп калат экен. Түшүнбөй каласың, кантип ажырашып кеттиң, түшүнбөй каласың, жек көрүп калдың, түшүнбөй калат экен адам кандай болуп кеткенин. Анан төртүнчүсү болсо, эмне, ишиң жүрүшпөй калат экен. Машалла, эми ошонун дарысы бар экен. Бул дарысы ушул эки, сиз менен биздин мусулманчылыгыбыз, негизинде исламыбыз буга дары. Негизи мунун алдын алып койгон, бул нерсе дарысы бар. Беш маал намаз, бул дары. Жылына бир орозоң дары. Ажы, умраң, бул дары. Сен Аллага болгон түз ишенимиң, бул сенин дарың. Аллага шек келтирип, ширк келтирбей жүрсөң, бул нерсе кол сала албайт экен. Андан кийинкиси, мынакей, сиз менен биздин окуган күнүбүз Аль Фатиха, Аль Ихлас, Ан Нас, Аль Фалак, мынакей, Курандагы негизги деп айткандай, даимий адам, ар бир адам биле турган төрт сүрөнү адам окуп жүрө турган болсо, мына ушундан сак болот экен. Ошондой эле бир адам, мисалы, эртең менен кечинде зикирлерин кылат экен. Эң эле оңой эле, жөнөкөй эле. Мисалы, көчөдө эле жүрөсүңөр, кээ бирлериңер жөндөн жөн эле кечке телефон отурушу мүмкүн же болбосо уй кайтарып жүрөсүң, кой кайтарып жүрөсүң, жылкыда жүрөсүң. Эмне экен? Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Кээ бирде поледе жалгыз калып калсаң, ла илаха иллаллах деп катуу катуу кыйкырып коюшуң керек экен. Карасаң, ушул нерсе дагы жүрөгүңө ыйманды алып келет экен дагы.